кытай кыргызстан өзбекстан темир жолунун курулушун ишке ашырууда темир жолдун техникалык экономикалык негиздемесин даярдоо үчүн июль айында кытайдын темир жол курулуш корпорациясынын биринчи долбоорлоо изилдөө институтунан жүз алтымыш беш инженер адистер келген алар эки топко бөлүнүп алып иш алып барышууда биринчи топ нарындын тор картынан баштап казарманга чейинки бөлүгүндү экинчиси казармандан жалал абад шаарындагы станцияга чейинки аралыкты иликтешүүдө график боюнча ушул айда алардың тала жұмыштары бүтөт алар материалдар менен камералдык изилдөөлөргө киришет Негізі 1 апрелге чейін бізге техника экономикалық негиздеменин негізге вариантын бізге сунуш кылышат жалпы план бойынша айрым тактоолордон кейін талкуулоодон кейін, кейін жиынтық бойынша алды биринчи июнга ға чейин кабыл алынат буга чейинки изилдөө иштеринин негизинде темир жол өтө турган аймактардын жер кыртышы иликтенип бургулоо аркылуу топурак үлгүлөрү алынып экспертизага жиберилген эксперттер ири долбоордун жүзөгө ашышы менен биринчи кезекте кыргызстан транспорттук туңгуюктан чыгып соода экономикада жаңы мүмкүнчүлүктөргө жол ачыларын белгилешет мы двадцать семь лет говорим об этой железной дороге кытай кыргызстан өзбекстан темир жолунун курулушун айтып келе жатабыз бирок ушул кезге чейин адистерди даярдай турган бир дагы окуу жайыбыз жок өзүбүздөн кадр даярдап чыгарбайбыз темир жол салынса ал жерде өзүбүздүн эле жарандар иштейт бул маселени биз азыртан баштап ойлонушубуз керек жогорку окуу жайыбы же колледж болобу ачып ал жактан студенттер кытай менен россиянын окуу стандарттарына ылайык билим алып чыгышы абзел узундугу жүз сексен алты чакырымды түзгөн балыкчы кочкор кара кече темир жолунун курулушу дагы активдүү уланууда планга ылайык быйыл беш чакырымдык темир жол салынышы керек болчу учурда үч километринде жумуштар бүткөрүлдү калган эки чакырымында жер жумуштары аяктап рес шпалдарын жаткыруу жумуштары гана калды кыргыз темир жол ишканасы беш чакырымдан тышкары жыл аягына чейин кошумча үч километр темир жол салууну көздөп жатыптыр жол салууга уда мекеме алдыдагы эки жылда курула турчу темир жолдун техникалык экономикалык негиздемесин даярдап жатканы белгилүү болды. боз бармак тоосу боюнча казуу иштери археологиялык казуу иштери бүткөндөн кийин ал тоону кесип өтүү иштери улантылып аяктап калды дагы андан кийинки трубаларды суу өткөрүүчү трубаларды куруу иштери аяктап жатат 3 километр жолдо рельс шыпалдар қойылған. эми азыр эки километр шпалды күтүп отурабыз бүгүн эртең келип калат ал келсе андан кийин ушул айдын аягына чейин калган эки километрди дагы ошол жолдун турган жеринде курап бүтүп калабыз деген оюбуз бар балыкчы кочкор кара кече темир жолунун курулушун кыргыз темир жол мамлекеттик ишканасы өздүк эсебинен куруп жатат мекеме кийинки этаптарга инвесторлорду тартуу жагын даг караштырууда дүйшөн шаршенбеков умар малашев ала тоо жыйырма төрт